Намаз 71. Абу Хурайра радиаллаху анху: «Ким дааратын жакшылап алып, намаз окуу ниетинде мечитке жөнөсө, чындыгында ал намазда болот. Намазга болгон ниети өзгөрмөйүнчө, башкача айтканда, намаздын собу бериле берет. Анын бир кадамына бир жакшылык жазылып, экинчи кадамына бир күнөөсү кечирилет. Силердин кимиңер кооматты укса, ашыгып, дүпүрөп чуркабасын. Үйү алысыраагыңардын собу көбүрөөк», – деди. «Эй, Абу Хурайра, эмне үчүн?» – деп сурашканда: «Анткени ал көп кадам таштайт», – деп жооп берди. Абу Хурайра радиаллаху анху: «Ким дааратын жакшылап алып, намаз окуу ниетинде мечитке жөнөсө, чындыгында ал намазда болот. Намазга болгон ниети өзгөрмөйүнчө, башкача айтканда, намаздын собу бериле берет. Анын бир кадамына бир жакшылык жазылып, экинчи кадамына бир күнөөсү кечирилет. Силердин кимиңер кооматты укса, ашыгып, дүпүрөп чуркабасын. Үйү алысыраагыңардын собу көбүрөөк», – деди. «Эй, Абу Хурайра, эмне үчүн?» – деп сурашканда: «Анткени ал көп кадам таштайт», – деп жооп берди. Муатта, имам Малик.